Мындай балдар бар да, могу качать этет, могу качать этет, арка жакты качать этип таштайт да. Анан ошону көрүп туруп, ошону сүйүп калган кыздар бар да. Вот ошону тетиги багын кара, красавчик, аркасы чоң, алды, аяк бияк чоң, беттери сулуу, түнү. Анан могуну пустой, биякты качать этсе болмок да, туурабы? А могу качать этилбеген дагы бир кыз бар салондо, сардан кечкирип отурган, аяк качать этилбеген да. Анан экөө кошулабы, эртең дагы бир качать этем, пөк, пөк, пөк болуп балдар төрөлөт да. Если сулуу болуп калса бала, кудайдын мистейки болуп, мындай по ошибку сулуу болуп, бирок көк, анда барып туруп жанагы Америкада иште, Парижде иште, fashion models да. Если сулуулукка кетпесең, анда качать эт да мозгиңи, эй, мындай эркекче бол да. Мындай мындай карасам, кыздар салондон чыкпай, могу жерлерди улатып атат, бияктарды коштуруп атат, могу жерлер. Анан балдар: «Давай, эмне болуп атат, жаңылык?» — десең, «Мен спортзалга барып качать, биякты качать эткен». Пожалуйста, эй, дальше жашаш үчүн азыр акыркы заманда жерде 7 миллиард эл бар, баары бир баарыначы, баарына баары бир. Сен качать этип 30га чыкканда по любому аяк чыгат, бияк чыгат, бияк калат. Бияк жок болсо, балдар бар го. Ошону айтайын дегем. Просто мага деле пофиг негизичи, мага деле баары бир, эй, просто айттым койдум да, туурабы? Мотив боло берсин.